Сен жаман гана. Рахмат силерге. Той бир жумада өзү. Анча чоң рахмат. В принципе, Кандай болот? Чарчабай отурасыздар. Туура түштү да. Акыркы эле чыгасыңар. Баягы эле кызмат кылган. Мына келинди көрүп. Мына келди. Бул келин тойдо жүрдү. Бул келин кече жакында эле төрөгөн. Абден, абден. Кандай жасап коет. Чакыр. Сен келинди болуп, мен мына жүрөм. Эртең ким чыгарат мени? Менин бактымды билбей атасыңар. Отурса экен. Тек баргыда. Бизгечи мен сенин назыммен той. Чынар, мына мен эжем, коренной. Мен да эжем. Ол Чынара, мына Назимдин келинчеги. Мына Назим. Болот ана. Айбек свой. Айбека. Айбек кана. Аяшта, Айжене, Аяш карындаштары, күйөөңдар, ушу баардыгы сиздерди бүгүнкү таап кетишке чакырып, ошо бирге мына Аяштарга сөз берип койсун. Аяш уулдарым, келиндерим, кыздарым, баарыңыздарга мен айтарым чоң рахмат. Мен чарчадым экен десем, дагы чыгышат. Тиге эле койбойсуңар. Рахмат, балдарым. Дагы десем. Балдарыма бир каалоо кимден зор болсун. Жерден тапкан туткандар ар дайым тойлорго, жакшылыктарга буйруп, насип кылсын. Ар дайым биз сиздердин тоюңарга, жакшылыгыңарга күбө бололу. Ушу жайылган дасторконуңар биз жеп ичип, биз дагы мына тоюңарга чакырсаңар, балдарыңарды үйлөсөңөр, ушуларды көрсөк, биз сатышып эч карабайбыз. Дагы келе беребиз. Чоң рахмат. Ушу алдыңыздан дагы мындай таза суудан алганча отуруңуздар. Колуңуздарга коюңуздар. Ушу балдарыма узун өмүр, чың ден соолук алып коюңуздар. Уксак биз канча удовольствие алабыз ай ичинен, мугалим да кандай болгондо адамчы. Уккан сайын биз аябай сонун видео, фотоаппарат тартып ай ичинен анда эмесе. Ай ичинен да сөз, капа болбосоңуздар. Мишкалар, кара мишка, сары мишка, жашыл мишка, ар түрдүү мишкалар. Ой, сен алайкылыгың кана, мунун алайкылык карындаш. Карындашың кана? Карындашың кана? Азыр келем. Сезар. Срочный болуп кетип калды. Мунун аялы алайкылык. Ватаниновтун баласы. Сен да айтам. Тазасына. Ооба. Менен мындай Ой, таза эмес. кээде мас болмуш болуп, кээде соо болмуш болуп, силердин көңүлүңүздү алгым келет да. Ой, жакшы, от души сал мындай. Мына ушундай состояние жетели. Чынара. Мен Сусар подружкамын кызы, мына Мишканын келинчеги кана, Исата болгондор. Ошо мен силерден мынтип карап, ошо Жусуптун кызы, ошо Сусардын кызы ана. Анан бир карасам, одан бери жагындагычы 90 кыз. Акамдын кызы, Кулуй акамдын кызы, көрдүңбү? Онун беркиси Жикечти байбичеси, бул өзгөндүк, сен тааныбайсың. Анан ана жакшынакай попойго балам ким баласы бул? Нурик, мына менин кызым, мына менин кызым. Уялдым, сулуусуң, сулуусуң, сен каякта жүргөнсүң деп кечкилер айтып атсаң, мен ошол жерде эле жүргөм деп болбой аткан да. Эми эмне дейм эми? Ушундай сонун, ушундай жакшынакай. Мен сен деле сүйүнүп атасыңбы? Мен аябай сүйүнөм. Эмегейсиз. Мына экөөбүз душевныйбыз да, мугалимбиз. Мына бухгалтерлар сал кипариса бар, медведь бар, роза бар, урмат бар. Мен болсо баарыбыз пале отурат. Кипариса. Кипариса. Эми Кипарисанын күйөөсү тургун иштейт да, америкалыктар иштейт да, акчаны аябай жакшы көрөт да, ошон үчүн келген жок. Анан бул кийинкиси Кадича, менин абысыным. Кадича менин абысыным. Кайра менин кайнэжемдин кызы. Анан бул менин абысыным болгону менен кайра Айчолпондун эжеси, маткысы. Маткысы. Бул Марковтар үчөөнү мына сүрөткө тартып койсоңор болот. Арзыкан, Кадича, Сәттер үчөө. Жок, булар үчөө классташ да. Сиз сүйлөй бериңиз. Бир класста окушкан да. Сүйлөй бериңиз, анан тартып кетебиз. Мына. Дагы эле керек. Полный сөз бериш керек. Эми эгер сүйлөй берет, сүйлөп отурасың. Анан сада болоюн. Чынар там, Кибарис там, Роза. Роза сен ноокаттык да. Демекчи, катын алсаң ноокаттан, кыйналбайсың оокаттан деп, ушу ноокаттык Розаны алып алган да. Сада болоюн, ошо электро. Ошо электро, привет. Кечке бекер болуп алса, кечке привет дешим керек да. Үйгө түшүп кетти го, мына балдарга карабайт. Балдарга карабайт. Уят. Анан эгерде Ошто светке проблема болсо, мага эле чыккын. Мен прямой бидеп окуй, анын Ләззаттын апасынын свети көбөйүп кетти. Аны өчүрүп кой карыздарды деп. Ала. Биз тогуз бир тууганбыз. Эң чоңу мен, эң кичинеси Медетим садабат. А Медет дагы мага ошо мен атамдын 37 жашындагы кызым да. Анан Медеттин дагы 37ге чыкканда кызы бар. Эң чоң кызы ошо. Анан кийин ошону мен неме кылсам, Медет да мени көңүлүмө неме кылып, улап, салчы, сиздей эле болсо болот. Ай, Сузи, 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 ай, Сузи, ай, Сузи. Башка өчүп келди. Мына меймандарга чакырган конок. Ой, мен сөзүм бүтө элек. Баары эмне дейм, мен кубанычым такыр айткым келип атат да. Ушундай сонун, сонун. Коноктор азыксыз тамак келе атат, анан элдер эшикке чыкпай турсаңыздар бир мүнөт, анан мына ушу сөз ортосунда мына Бишкектен келген Гүлө жеңеңиз бар эле, бир тарап мына кылып берели, капа болбосоңуздар, сизге урматтуу жеңеңиз, сиз сөз сүйлөп кетсеңиз. Чечебиз, а? Бардыгыбыз столго чечебиз. Алтындай болгон энелерим, сиңдилерим, силерди баардыгыңарды жакшы тааныйм. Ушу 3 күндөн бери силердин ызатыңарды, сыйыңарды көрүп атам. Чын эле мен силердин ынтымагыңарга аябай сыймыктанып атам, сүйүнүп атам. Рахмат баардыгыңарга. Ушул ынтымагыңар ушундай бузулбасын, дайым эле бири-бириңерге кызмат кылып жүрө бергиле. Муну көп жерге бардым, көрдүм, бирок мындайды биринчи көрүшүм. Биринчиден, ушунча 3 күндөн бери жүгүрүп жүрөсүңөр, чарчабадыңар, рахмат. Силердин тоюңарда биз кызмат кылайлык, биз кылбасак балдарыбыз кылсын. Жакшылыкта жолугуп жүрөлүк. Баардыгыңарга рахмат. Анан ушу эки бала бактылуу болсун. Ушу Курманалиевдин династиясына дагы бир келин кошулду. Ушул акылдуу, эстүү келин болсун. Аябай, кандай десем, Нурдөлөттүн сүйүктүү жары болсун. Ушул Курманалиевдин үй бүлөсүнүн сүймөнчүктүү келини болсун. Атагы чыккан, даңкы чыккан акылдуу келин болсун. Чолпондой болсун. Мен ошону каалайм. Эртең менен туруп ата апа деп ысык мээримин чачыратып, жакшынакай сөзүн берип, ысык чайын берсе, ушу Чолпон менен Мелис ушуну тилеп жүргөндөй. Анан Кадиша Сачиже, силерге да аябай жакшы келин болуп берсин. Рахмат садаңыздар, рахмат. Ушу аяш аталардын айышын эле бул Нурдөлөт менен Гүлдана кызмат кылсын. Анан балдар, баардыгыңарга да бир жолу рахмат айткым келип атат. Жумушуңар оор, алыс жерде жүрөсүңөр. Эрте турасыңар, кеч жатасыңар. Ал ушунча ийгилик оңойчулук менен келбейт. Себеби өзүм 2002 жылдан бери Красноярскиде жүрүп, баардыгыңарды көрүп калдым, таанып калдым. Оор ишти аткарасыңар. Бизге оңой көрүнөт, бирок оңой эмес. Ошо тапкан ташыганыңар жакшылыкка буйрусун, тойлорго, өзүңөргө, бала чакаңарга. Силерди Кыргызстанды, биз Кыргызстанды угуп алып, тойлорду угуп атабыз. Жакшылыгыңызды угуп атабыз. Баардыгыбыз сыймыктанып жүрөбүз. Рахмат, азаматтарсыңар. Анан Эми ушунча тостуңар да көп экен, сөз деле тийбейт. Ошол шылтоо менен мен дагы бир силерге бир ырдабайын деле, бирок ырды арнап берейин. Ушунча аракет кылып турсуңар, рахмат. Сен кайдасың бул күндө, мен кайдамын? Боз жоргодой таң ашчу жайдактагым, ал күндөргө кайрадан баргым келет. Сен кайдасың бул күндө, ой, мен кайдамын? Жакшы жазып сага арном керек, барды алдыда жолугу эч ким билбейт. Ал түндөргө кайрадан баргым келет. Ай, сен кайдасың бул күндө, мен кайдамын? Сен кайдасың бул күндө, ой, мен кайдамын? Жакшы жазып сага арном керек, барбы алдыда жолугу эч ким билбейт. Ал күндөр мен. Сөз сүйлөп коюп, алты жолго чыгып кетер, а? Дуа алып. Микрофон эле жок, сүйлө. Сүйлө, сүйлө микрофон. Эл уксун. Бул экен, сүйлөп койчу. Ой, кал, ой, кал, ой, Дамира, Дамира. Дамира, Дамира. Кийин сүйлөшөбүз. Так, эмне биринчиден, аштар ашыны элиң кулук болсун, ак жол той болсун, колу ачык, келечеги кең, бактылуу келиндерден болсун. Анан сиздерге да рахмат, ушундай уулдарды чоңойтуп, ушундай неберелерди чоңойткон үчүндөр. Анан эмне дейин эми? Менин шартым шаар эми болуп калды, кечикке тура келип калды. Мен дагы айтып атпам, ау, алсыз келин деп ал жака кечип. Кел деп атабыз сени. Жок, ол ал деп атам. Ал деп атам. А мен барайын деп атам. Анан келген коноктор, сиздерге да рахмат, ден соолукта болуңуздар, аманчылык, эсенчилик каалайм. Эми эртең барсаңыздар, Кыргызстанга салам айтыңыздар. Ар дайым ушундай тойлордо, кудай кааласа, бешик тойдо, түнөк тойдо, уу тойлордо жолугушуп жүрө берели. Кош келипсиздер. Эми ага болуңуздар, мен кичине жолго чыксам бейимдерим эле. Болуптур, а, эчте. Сен дагы баргандарга салам айтып кой. Билбейм, барып. Мишка, оми ак жол болсун, жаман бала чаканын астында тынч жатып, сага дагы чоң рахмат. Качандан бери түшүп жүрөсүң. Мен баарыңыздарга ыраазымын. Амин. Биз ыраазычылыгыбызды билдирип калалы, бул кетип атат. Бул Миша биздин биринчи класстан 10-класска чейин чогуу окуган классташыбыз. Апа, бир класста окуганбыз 10 жыл. Анан кийин аялы дагы биз менен тең, 71. Кайра болсо дагы мындай подругам. Булар картошкасынан бери көтөрүп келишкен, тойго берип койдук, тандап бирденчи. Фермер. Жемпирлерден бери көтөрүп келиптир да, мынаны кудаларыңа кийгиз деп. Ушинтип анан боюндан бери союп, мына себетине бери киргизип, ушинтип кызмат кылып атат. Миша, силерге чоң рахмат. Биздин милдет, чопон милдетибиз. Ошо Дамира кичине ден соолугуна байланыштуу, анан баласы кичинекей болуп келе албай калды. Сиздерге чоң рахмат, аман эсен ак жол берип, жакшы жетип ал. Чоң рахмат. Биринчи кыздардан баштайын, а. Зинка, Жылдызка, Катюша, эки Катюша, Катюша бир, Катюша эки. Так, ким калды бул жерде? А, Назгүл. Моя любимая. Назгүл. Назгүл, апа, апа, мына аяш кыздарыңызды карап койсоңуз. Айбек, Нургазы, Назир, ана баланын атын айта албай атам эми. Мына баардык туугандар кеткенде айтам. Айта берсем болобу? Ой, баары айта албайм. Ошол менин аяшым, Рысбек классташым, а, Миша, анан дагы бир Чикеш Самуэл менен каякта көрүнбөй атат да, ошол үчүн көрүнбөсүн. Чикеш Эркин аз келет. Чикеш Эркин апа. Чикеш, Чикеш, Миша, Миша. Неме? Экиге эме болбой калат, өзүнүн баасы ошондой да эме. Буларга майлы бир миң. Ошо ушулар биздин бүгүнкү чайды уюштуруп, биздин досубуз, булар сиздер кандай бир тууган болсоңуздар мага, ушул жерде тапкан биздин бир туугандарыбыз ушул адамдар. Сиздер канчалык бизге ушундай жакын болсоңуздар, ушулар да бизге ошончолук жакын адамдар. Анан кетейин. Бүгүн болсо мына тойго чейин 10 күн укташкан жок. Мына азыр дагы уктабай, мына неме туугандарды тосуп коюп, анан уктайын деп атабыз. Анан айтканбыз, баарыбыз тойдун эртеси, баягы кудалардын эртеси, анан кийин столдон жыгылгыча ичебиз деп. Мына атамдын сөзү ошолчу. Мына кичинекей кайным үйлөп атканыбызда аябай баарыбызды тизди да. Түз тургула дагы баардык коноктор кеткенден кийин анан кийин столдон жыгылгыча ичебиз депчи. Ошон үчүн мына мойдуна айттым, баардык жерге коттеджге барып тарттыралык, көлдө тарттыралык деп айттым эле. Ошолордун баарын жоюп отуруп, баарын тандап отуруп, бүгүнкү күндү тандап алдым да. Биздин эң жакын, эң бир тууган адамдар бүгүн жолугат экенбиз депчи. Ошон үчүн мойдунду да бүгүнкү күнгө чакырылган. Кыскасы, баардыгыңызга чоң таазим, чоң рахмат. Бир туугандар, сиздерге дагы чоң рахмат ушинтип келип биздин сыйыбыздын төрдүн гүлдөрү болуп отурганыңыздарга. Бүгүнкү күн биздики, кудай кааласа келинди алдык, столдон жыгылгыча беймарал эч ким сөз айтпайт, биздин ал жак биздин арабызда андай жок. Каалашыңыз жакта тапсак, каалашыңыз жакта суусундук, эт тамак. Жакшы отуруп бериңиздер, а? Ушулар аябай аракет кылып тосуп атышат. Чопа, Мелис, Кудай мен тамашалап коебуз, Шарапат экөөбүз. Эң улуу балабыз деп коем Мелисти. Бала кезден ушуларды чоңойгонун, үйлөнгөнүнөн баары баягы биз менен чогуу жүрүшөт. Анан Россияга жөнөткөнгө дагы, Россияга себепкер дагы мен ушул переживать этип, кандай иштеп келаткенде ыйлагым келип поездга салгандай эсим бар. Мына ушундай ийгиликке жетипсиңер. Мелис, Чолпон, ушундай дос күтүпсүңөр, ушундай тууган күтүпсүңөр. Мына көрүп атабыз. Мен кышта да келип аябай ыраазы болуп кеттим эле. Ушундай бир туугандай достор күтсүңөр. Аябай сонун достор бар экен. Сыйлык кыла турган. Мен баарыңарга таазим кылам. Ушундай силердин жакшы адамдарды, жакшы адамдар жанында жүрүп деген эл бар. Силерди жардаган жакшынакай досторум бар экен. Биз беймарал Кыргызстанда жүрө берсек болот экен. Ишенип ушундай. Мен мына Нуржөлөттүн той аркылуу баарыбыз отуруп атабыз. Силерди эле тажатты окшойт, чарчатты окшойт. Эми самолет бүгүн болсо, кечээ болсо кетип калмак элек. Айла жок экен, рейсиңер ушундай экен. Тажатпай эле кетип калалы десек, кээде сыйдан эле кетип атабыз. Мас болдук, арак ичтик, ойнодук, күлдөдүк. Мындан артык эмне деген сый бар, мындан артык эмне деген ырахат бар? Мындай мына атыдан өлөт, мындан дөөлөттүн эң ыйыгы нерсе ушул да. Ушундай дөөлөт, ушундай жашка келип, ушундай сый күтүп атабыз. Эми мен мына ар жерден ар жумушун таштап мына келип отурат. Мына Шарапатты билесиңер, андан кийин Гүлнара жеңени билесиңер, мына Ардакан билесиңер. Ушундай улуу кишилер жүргөн. Манас тааныйсыңар. Мына Манас Москвадан мына келип, бүт миңдеген километр учуп келип атат, ушул Нуржүлөт тоюна келет деп. Алмаз мына кайныбиз, менин кайным ушул самолетко билет жетпей калып, автобус менен кирди айласынан. Анан кийин Аиданы тааныйсыңар, бул да Красноярскка чоңойгон. Андан кийин Араш, мына жаш бала, силердин колуңарда Красноярскка бала кезден жүрүп, мына азыр шаарда, Бишкек шаарда силердин по важным делам эң чоң кызмат иштеп атат, ушу силердин Красноярскке чоңойгон бала. Баары тааныштырып коеюн, мына калган баары тааныйсыңар эми баягы. Анан мына абжем, мына сиздей абжем айтып атат, кыздарым урушуп атат деп. Абжемин кадырына, абжемин деңгээлине жеткенден кийин балаңарды урушкула. Силердин эч немеңер жок урушканга. Мындай нерсеге жетиш үчүн каршы көп эмгек кылышыңар керек. Урушпагыла, каалагандай тойлосун, каалагандай булардын немеси бар, булардын акысы бар, акысы бар да. Антип айтпагыла, апам мындай деп, мындай деп урушпагыла. Булардын деңгээли мурун болсо көп эмгек кылышыңар керек. Мыналардын окуучулары бар, булар билинбеген окуучусу бар. Азыркы мына канча достойный көп жерде сый урмат көрүп жүргөн киши. Ошон үчүн, кыздарым, силер мына эжекеме жетиш үчүн дагы эмгек кылгыла. Анан кийин урушкула. Мына айтып коеюн. Рахмат. Назир, бу жерде ким чай берип аткан Назир дагы ким? Баардык досторум. Бар досторум. 10 адам. Алтын инилерим. Мен силердин сыйыңарды кышта эле көргөм. Мен Енисейдин бооруна келем деп бир көрө турган тилегим бар эле. Кышта суукта көрүп калмапмын. Мына жайны көрүп атам. Ушу инилерим ушунчалык сонун бала экен. Баардыгы үй жайлуу, баардыгы минген жакшынакай машина, баардыгы жакшынакай баласы бар экен, жакшынакай кызы бар экен, жакшынакай семьясы бар экен. Ушуга сыймыктанып, мен Кыргызстанга мактап бардым да, мына чоң жерде отуруп, Енисейли кыргыздар аябай өнүп өсүптүр. Ушундай сонун инилерибиз бар экен, ушундай сонун агаларыбыз бар экен, баардыгы жакшы экен десем, дагы таң калып, баягы баары эле базарда отуруп ойлошот да. А базарда отурган менен үй бүлөсү, эмгеги, үй жайы, өнүп өскөн турмушу аябай сонун экен деп айтып бардым да, анан баары ыраазы болуп отурушат. Азаматсыңар, алтындарым. Өнүп өскүлө, жыргагыла, гүлдөгүлө, той кылгыла. Бул силердин эмгегиңер. Ушуга жетиш үчүн канча эмгек кылдыңар, кыйналдыңар, иштедиңер, бул өзүңөрдүн эмгегиңер. Рахмат. Эки жаш бактылуу болсун, Нуржөлөттүн ушу алган жары менен өмүр бою мына келинибиз чотоңой болсун, а Нуржөлөт мээстей болсун, экөө бактылуу болсун. Рахмат. Бир кезде ушу бир Оля деген ыр бар эле. Аны билесиңер, кайнагымы. Ошол ар түрлүү учурат элем. Анан ошол киши мага үйрөтүп, мени күйөө бала болуп кылып алган бала да. Оля, приходи ты ко мне вечерком. Оля, мы вдвоем стоим под мостом. Знаю, Русская, кыргызский жигит, ладно, я люблю дейт да. Анан мен которуп алганмын. Шарапа, приходите ко мне вечерком, мы вдвоем стоим под мостом. Знаю, ты маркская, чалминский жигит, ладно, я люблю все равно. Ишкини куулап чыгасың сен, алдыңдан 90 000 кучактап мен, Шарапат, я люблю все равно десем, анан Шарапат менен таанышып калдым. Анан мен үйлөндүм. Анан кийин чалмадайын сонун таң атканда, мен сени Макс жака узатканда, чексиз асман кең талаада прибежала, прибежала десем экен. Анан экөөбүз таанышкан кезде дагы бир чыгам. Айналайын, черный, я тебя люблю. Апакеңди алдап чыкчы, я бакчы жду. Эгер билсең, биздин номер 95,5. Анысында билип алчы, айдай чырагым деп ата мындай кылам. Это человек, очень хороший человек. Бул песня аябай ырдайт эле. Ошо эч мени күйөө бала болгон. Анда эмесе, урматтуу коноктор, жакшы бийге баардыгыңыздарды чакырабыз. Мне жениться нет желания, не женюсь я все равно. Мама, не женись. Девушки вокруг меня, вы зачем же мне жена? Молодой гулять хочу, а жениться не хочу. Постареюсь, но свалюсь, но жениться не женюсь. Әрбір сөзің сезімді үнемдеген, келбетіңді күн көзімен тең көрем. Өзіңменен кездесуге асығып, әй, шығыппын ау 200 ақ теңгемен. Шыққыр көзім шалқалып, қалайын дедім қалқалып, 200 теңге қалдалып, жүре бердім алқалып. Кездесетін жерімізде, әй, біз бақытты боламыз деп аңдып едім. Шыққыр көзім шалқалып, қалайын дедім қалқалып, 200 теңге қалдалып, жүре бердім алқалып. Кездесетін жерімізде, әй, біз бақытты боламыз деп аңдып едім. Қалайын дедім қалқалып, 200 теңге қалдалып, жүре бердім алқалып. Кездесетін жерімізде, әй, біз бақытты боламыз деп анықтап. Шыққыр көзім шалқалып, қалайын дедім қалқалып, 200 теңге қалдалып, жүре бердім алқалып. Кездесетін жерімізде, әй, біз бақытты боламыз деп анықтап. Тұлпарымның төрт тұяғы тойлап келер, сен де соққан жүрегім сыздап келер. Сағарнаған қызыл гүлім құжынында, солғансың алдағы қинап келер. Сағарнаған қызыл гүлім құжынында, солғансың алдағы қинап келер. Қайдасың сен ашығым, сен іздедің жашығым, тұтынып қарашың, сенің ызатыңды еңсердім ғой. Тағынғанда маржаным, тағынғанда маржаным алашығым. Қайдасың сен ашығым, сен іздедің жашығым, осындай ғашығым мен жүрегіме толып кетті сағынышым. Таң сүргінде толқыған, таң сүргінде толқыған теңіз белең. Экенсиң да жүрдүң, көп кыздарды аялаш. Көп жигитти кызыктырат сенин кичинесиң жигиттериң. Модель, модель, сенсиң Бул сезимди кандай салам? Таныдым, жүрөм аман. Качан келдиң, а мен болсо күттүм сени. Сагынычым күйүп, күчүп санам. Жолугалы, гүлүм, жолугалы. Жолурашып, жолочудай кеп туралы. Табигаттын чыпар гүлүн бирге кутуп. Жолугалы, гүлүм, жолугалы. Жолугалы, гүлүм, жолугалы. Жолурашып, жолочудай кеп туралы. Табигаттын чыпар гүлүн бирге кутуп. Жолугалы, гүлүм, жолугалы. Жанымдын кыйналганын жаным сезет, сезет сагынганын сенин жаным. Сагындырган жүрөктү жараладың. Күтүп өлгөн жаным. Жутпагын сен, жутпагын, жутпагын сен, жутпагын, сүйүп алың. Айланайын, айланайын, аттанын бирок бүгүн бособосун. Өткөн нерсе көңүлүң бошобосун. Кайда жүрсөң? Жарым, жеті жарым, сегіз жарым, тоғыз жарым. Кууп барып жыйгап калады дагы. Бүгүн мынакей 4 күн, 5 күн болду. Инилерим, карындаштарым, кыздарым, мен деген Кыргызстандын бир Кыргызстан деген бар, андан кийин Саярстан деген бар да, эки мамлекет бар. Ошо Саярстандан мен келгем. Анан мен 4 күндөн бери ушу силердин пейилиңер ушунчалык аябай жакшы экен, алтындарым. Анткени мен дагы эле сүйлөйм, баягы дагы келген күндө сүйлөп өткөм. Кыргызстан элитасы ушул жака өтүп кетипсиңер. Анткени жашооңуз аябай жакшы экен. Рахмат силерге. Анткени ушунчалык иштедиңер. Бул ишиңер, өзүңөр маңдай териңер. Анан бул жерден мен Кадырбакты Элис менен Чолпондон көрүп эметип атам да, мен булардын деңгээли кандай экенин эми сездим да, анткени булар зор кишилер болчу мурун эле. Эми мынчалык эмеси бар экен, мен Саярстанга чейин пропаганда кылайын. Ушунчалык айтам, бул туугандарым, аябай жакшы келсеңер, рахмат күчүм. Көчөгө алган келинибиз ынтымактуу болсун. Ушундай эле Манас менен мынакей Чолпондой болсун алтын келиндерим. Мына келин ошондой эле келин болот, Чолпондой болуп калат. Анткени өздөрү тандаптыр алтын. Рахмат силерге. Силердин сыйыңарга рахмат. Дайыма эле ушу той берип жүрөбүз, ушундай жашап. Дагы айтсаңыз, биз дагы келе беребиз. Анткени эң жакшы жер экен бул жер. Рахмат силерге. Урматтуу туугандар, аяш инилерибиз, аяш келиндерибиз, убакыт бир болуп калышы үчүн экиден үч сүйлөсөк болду эмес. Дагы деп кошуп коеюн, э. Президент, сизге чоң рахмат. Анткени акыйкатта ушул Мелисте Чолпонду сыйлап, үйлөнүп аткан жаштарды сыйлап, канча күндөн бери түйшүк тартып жүрөсүздөр. Жагымдуу түйшүк боло берсин ылайык. Жагымдуу түйшүктөн адам чарчайт, бирок эс да алат да. Анткени анын келечеги, жаратылышы абдан жакшы нерсе. Ошондуктан, урматтуу Мелис, Чопа, мен дагы бир жолу кайталап коеюн, сиздер ушундай Россиянын жергесине келип, өзүңөрчө журт болуп, өзүңөрчө журтта, журт үчүн мындай кадырбакка ээ болуп атканга мен абдан чексиз. Бул нерседе жөндөй бербейт. Мен силер сүйлөп атканда угуп отурдум эле. Саякстандан бирөө бар экен, ушу макул. Ошондуктан бул оңой нерсе эмес. Силердин мунун аркасында канчалаган эмгегиңер жатат, канчалаган уйкуңар жатат, канчалаган мээнетиңер жатат. Ошентип болуп бизден келин айланып кетейиндер. Албетте, бул чек эмес сиздерге дагы. Алдыңарда көп жакшы күндөр бар, умтулууңар бар, биіктигиңер бар. Чогуу жеткиле. Урматтуу кызыл жарлыктар, айланып кетейиндер. Мына биздин бир боорлор экенсиздер. Оңтүп Кыргызстандан өкүл келди, тойго кишилер келди деп чогууңуздар менен абдан чоң мээнет кылып күтүп атасыздар. Сиздердин могу дасторконуңуздарды көрүп, сиздердин пейилиңиздерди көрүп, дагы бир жолу кыргыз эли улуу эл экендигине, кыргыз элинин келечеги бар экендигине. Кыргыз эли келечекте ушул Кызыл Жарды дагы акырын экспансия кылып коеруна мен чоң үмүттөнүп калдым да. Анткени моундай мээнет менен, моундай пейил менен орустар дагы мындай башка жака барсаң, башкача карайт да, башка Түркияда башкача карайт. Орустар болсо бизге карап атат, тууганын көргөндөй карап атат. Акырын анан жолунан кетип атсаң, бияка айланып жолго окшотуп атат го. А көрсө, биздин кыргыздар ошо келип, ушул жерде кыргыздар жөнүндө силер абдан чоң пикир түзүп коюпсуңар. Ошон үчүн бар болбосо, ошо ушул посту мен Кызыл Жарлык туугандарым үчүн, инилерим үчүн, аяш келиндерим үчүн анча мынча бийге түшүп, кызуулук менен бизден кетсе, кечирип койгула. Тойдо болот экен, жакшыңды эстейт экенсиң атайын. Мына биз силер менен бийлеп, силер менен ырдап, силер менен тамак ичип, 5-10 жылга жашанып алдык. Бүгүн келип шым кийип жүрүп атат. Эмне десем, мен шым менен кийип туруп бийлебесем болбойт экен дейт. Молодец, келиндерим, келип чогуу. Бар болуңуздар, айланып кетейин. Кудай колдосун силерди. Ылайым пейилиңерден таптыңар. Пейил, багыт, ниет түз болсо, Кудай колдойт ушул инсанды. Бар болуңуздар, ынтымак болуң, э? Кызыл Жарлыктар үчүн ура! Бул жамаат, мен бир нерсени унутуп калыптырмын. Менин жубайым менин сөзүмдү боштогундап коет. Андан кийин мен дагы чыным ойгонуп кетсе, убакыт болсо, мен дагы ырдап берем. Анда Кыргыз Республикасынын артисткасы Арзыкан Алайдан. Жаманы жакшы, жаманы жок аялдын жан жыргалы, жан жыргалы күйөөнүн тупкасы, үйдүн көркү, апа кези балаңды. Чолпондун досторуна арнап ырдап коеюн, а? Агама жакшы сактарга, акиташ жакшы аттарга, тең туш жакшы турбайбы, иштеги сырды айтарга. Тең туш жакшы турбайбы, иштеги сырды айтарга. Бир ырдайын. Кучактап жатып баласын, баласын, энесин неге кагасың, кагасың. Ойлогун сен да бир күнү, бир күнү кайнене болуп каласың, каласың. Ай, сен президенттин столунда мынча сүрдөбөн жок элем бүгүн, ай. Жана оралгандай эле мен да бир бир кезде бир өзүңө ашык элем, көп кыздар бир өзүңө жакын элем, жаныңа жакын басып барганымда, жаттырбай ары карап, ары басып кетпек дедим. Сен неге сүйлөй албай такаласың? Сен неге көздөрүңө жаш аласың? Жашыра, жашырбай көчкөнүм, саргайган сага деген махаббатым. Ар кимдин алга койгон тилеги бар. Ар кимдин арзып тапкан түгү бар, жолдошум келе жатат, мен кетейин. Арында меникиндей, сеникиндей жүрөгү бар, жолдошум келе жатыр, мен барайын. Ой, анда меникиндей, биздикиндей жүрөгү бар. Рахмат көңүлүңүзгө, болуңуздар. Чолпон Ледис дайым ушундай тоюңар алсын. Дайым чын ден соолукта болгула. Келечекте эмне ойлосоңор, оюңарга, тилегиңерге жеткизем. Мына ушул жерде кызмат кылып аткан мына 3 күн, 4 күн, 5 күндөн бери Чолпон менен Мелистин жора жолдоштору, силерге да аябай чоң рахмат. Силердин ушундай биримдүү, ынтымак, ушундай уюшумдуу экениңерди мурунтан эле билчү элем, азыр андан бишкектерде билип калдым. Эсиңиздерде болсо керек, мени менен Ингашка 300 километрге чейин автобус менен барып, ушунчалык көңүл ачып ойноп келдиңер эле. Дайым ошондой болуп туруп дагы ойноп келгиле, кудай кааласа. Баарыңарга чоң рахмат, ушул кызматыңарга, дасторконуңарга таазим, рахмат. Бала чакаңардын күнү үчүн көргүлө. Силер дагы ушу балдарды үйлөп, кыздарды турмушка берип, ушундай той кылгыла, тоюңарга келели, тоюңарга кызмат кылалы, дайым бирге, дайым ушундай ынтымак болгула. Менин каалоом. Анан Нурдөөлөт менен жана келинибизге дагы ушу жакшы үй бүлөлөрдөн болсун, чын ден соолукта болсун. Кыскасы, ушул күнгө чейин аябай жакшы жакшы ниет тилектер айтылып келди. Ошол ниет тилектердин баардыгы ушул эки жашка кабыл болсун. Чын ден соолук каалайм. Браво! Айтканыңыз келсин. Браво! Той песня. Баягы жакшы кишилер жакшы жакшы сөздөр кылат. Рахмат, менин акам мага мындай ыраазы болуп, кээ бирде күлүп калат эле: «Менин укам бүгүн табында экен, менин укам настроение сы бүгүн жакшы экен». Себеби мен үнүм угат эле да: «Ай толгондо, түн болгондо, оюн болсо айылда, ак чөлмөктү сен да издеп ойнойсуңбу, Айзада, Айзада, задам, ой, Айзада, задам, ой, Айзадам, ой». Анан баарыңыздарга дагы чын рахмат, таазим. Чоң рахмат, Мурат ака. Сөз Шарапат сизге арналат. Урматтуу коноктор, урматтуу бизди сыйлаган Мелистин, Чокочтун достору, биз канча күндөн бери силерге ыраазы болуп атабыз. Мына тойго келип, дем алып, биз чарчап атабыз. Силер канча күн кызмат кылып, дагы ошодон кийин да бизди сыйлаганга да үлгүрүп атасыңар. Рахмат силерге. Силер бар Красноярскийдин көркү көрккө кошулуптур. Мынакей Красноярскийге биз качан келип элек, мына Чолпон менен Мелис бар экен, Нурдөөлөттү үйлө, ошо менен ошонун айынан баардыгыбыз ушул жерге конок болуп отурабыз. Ишенсеңер, сыйдан сыйланып атып, эт кайсы жерге батырышыбызды билбей жатабыз. Наныбыз толтура. Эртең базарга чыгып сатсак деп да ойлоп атабыз. Рахмат. Жөн эле койсоңор болот эле, силер өзүңөр деле бизди жыңайып кандай жаксыңар, кече тойдо канча чуркадыңар, ошо силердин сыйыңар эле, но сый дагы ачыкча болуп атат. Ошондон рахмат силерге чоң. Чолпон менен Мелис, Нурдөөлөт, Кудай буюрса, силердин да жакшылыгыңарга ушундай чуркап эме кылат. Кызмат кылат, ошо кызматка жеткизсин, жакшылыгыңарга деле кызмат кылып жүрө берсин. Бизди деле чакырдылар, бизге жагып калды. Мына бизди Салансы деген жерге апарып койдук, апарып койду эле. Мына куда кудагыйлар менен биз аябай сыйлуу, бири бирибизди сыйлаган эме жакындап калдык да бири бирибиз менен. Атат эме Советбек жездемди тааныбайт элем, әпкемди тааныбайт элем, ушул жерден тааныштым. Чынара менен привет берем, жүрүп эле Чынара менен аябай экөөбүз чогуу жакын эметип тааныштык. Кипариса менен буюрса, мына Нурдөөлөттүн тою менен Салансы бизди бириктирди. Дагы жакшы такси жок экен. Такси болсо кетип калмакпыз. Такси жоктугунан бири бири менен аябай ынтымак болдук. Мындан кийин бири бири менен ушундай тесный эме болуп жүрө беребиз. Рахмат силердин баардыгыңарга, сыйыңарга рахмат. Баардыгыңар өнүп өскүлө. Дагы Кудай буюрса, мынакей Нурдөөлөт менен келин эч качан кыйналбаса керек. Эмне үчүн баардык кыйынчылыктар мына Мелис менен Чолпон жана силер тартып ушундай ийгиликке жеткизип койдуңар. Мындан кийин ошо келин менен эме Нурдөөлөт эметип кетсин, тартып кетсин. Кудай ушуларга бала берсин, ушундай Чолпондой болгон кайны эме болсун, келин болсун өзүң. Мен кечээден бери өзүм сиңдиме эме болуп атам, ыраазы болуп атам да, бизди унутуп коюп эле жалаң эле кайнэжелерин, кайнсиңдилерин сыйлайт эле, сыйлайт. Биздерди эле ушуларга берет эле, берет. Унутуп ичтик калып калабыз. Бирок бул деген Чолпондун ушулардын сыйлаган сыйы. Биз муну туугандарыбыз, биз капа болбойбуз. Так что силер силер сүйүнгүлө, что Чолпондой болгон келиндер бар экен. Өзүмүн ушу сиңдилериме ыраазы болуп атам да, ушундай сыйласа ушундай келин болсун деп. Мен да өзүм келиндерим ушундай каалайт элем, Чолпондой болсун депчи. Так что, Чолпош, сенин азыр калган келиниң өзүңү тартсын. Кудай сен ошондой келин, сен апо деп колуңа канча сыйлап атасың, канча деп әпкелериңди сыйлап атасың, мени карабай койдуң бирокчу. Так что ушундай келин болсун Чолпошко. Баардыгыңарга ынтымак, ушундай ынтымагыңар эч качан үзүлбөсүн. Рахмат баардыгыңарга. Спасибо. Бирок мен ырдай албайм. Жолдошуңуз ырдай алам десеңиз.